Мынакей, ушул устаз ага кичине бир белек катары могу iPhone 17 коеюн, эң жакшысын. Чубак устаздан кийин эле мен билгени Абдубали дамылда ушул жакта 20 жылдан бери, ушу төрөлгөндөн бери эле ушул жакта болуш керек. Алла ыраазы болсун, бала чакасы менен. Эки адамга кызык дейт го: бай байлыгын сактаган Алла жолунда, анан илим алган. Мен ушул үй бүлөгө суктанам. Мына, устазыбыз канча аялдарга сабак берди. Компанияда келгенде аялдарга аял сүйлөсө, башкача болот экен да. Биз мына ушул жерден мындай программа түзүп, апалар да динди үйрөнүп калсын, апаларга да даават болуп калсын деп, мынакей, устаз алып келдик. Андан кийин бул жакта жаш устазыбыз бар. Апалар, себеби мечиттерге киргенде адашат, нар жака кире албайт, бери жака кире албайт. Эркектерди го биз алып жүрөбүз. Апалар мечитке кириш керек, раузага кириш керек. Анан карындашты жүргөн, ал дагы бизде устаза. Мынакей, апаларга кызмат кылып жүргөн ушул Абдубали устаздын карындашы болот. Анакей, ушунда ушул жакта бизде устазалар бар, атайын апаларга кызмат. Ушул устазаларга Алла ыраазы болсун. Анан бир жакшы бир пландап жүрдүм эле сиздердин атыңыздардан деп, ыраазычылык катары ушул үй бүлөгө, иншалла. Себеби деген, ушул 10 жашында устаздын баласы куран жаттады. Баягы интернетке чыгып кетти эле го, билесиздерби, видео тартып чыгарып, канча, 1 миллион. 9-10 жашында 30 пара куран жаттады. Кызы ушул жакта мына университетти бүттү. Ошон үчүн, туугандар, исламда айтат: адамдын баласына эң жакшылык каалаганы бул исламда туура тарбия берүүсү. Көчөт тиксең, мөмөсүн татасың дейт го, сөзсүз татат экенсиң да, бул жашоодо дагы, акыретте дагы. Сиздердин балдарыңызга да Алла ыраазы болсун. Кээдерди көрүп атабыз, карыялар үйүнө жиберип атат атасын, бирок силерди балаңар меккеге жиберип атат. Энесин карыялар үйүнө жиберип атат, бирок силердин балдарыңар ыйык жерге жиберип атат. Ошо балдарыңарга шүгүр деп койгула. Мынакей, ушул устаз ага кичине бир белек катары могу iPhone 17 коеюн, эң жакшысын. Устаз ага эми Pro Max дамыла, сизге Pro 17. Аллах таала жашооңузга, өмүрүңүзгө береке берсин. Анан мондай, машалла, Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Эгер мен айтып жүрөм да, эгер билим таксырдын акыбалы, финансылык акыбалы менде болгондо, мен мынтип чуркап жүрбөйт элем да, башка жакта жүрсөм керек эле. Алла ыраазы болсун. Ал бул деген сөз, бул жерде карап көрүп атасыздар өзүңүздөр, байлык, бийлик, бир чөнтөктөгү пайда деп чуркап жүргөн жок, Алланын ыраазылыгы үчүн чуркап жүрганын көрүп атабыз. Мен өзүм байкаганым ушул: өзү келип, кызмат кылып, чуркап жүрөт. Ажы башкалардын алдына түшүп алып, тамакка десе тамакка уюштуруп, табапка десе табапка алып барып, өзү чуркап жүрөт. Аллах таалам ыраазы болсун. Лидер Умра компаниясы чынында компаниялар, умра компанияларынын ичинде чынында эле лидер экен. Аллах таалам өмүрүңүзгө береке берсин. Асман жерден келген ар кандай апат балелерден, кырсыктардан Кудай таалам өзү асырасын. Мал дүйнөңүзгө, бала бакыраңызга, өмүрүңүзгө Кудай таалам береке берсин. Рахмат.